Күндүн маанилүү кабарлары, жаңылыктар, маалымат программасында студияда мен Азамат Баетов, саламатсыздарбы. Өкмөт коронавирус боюнча кырдаал жакшырганга чейин массалык иш-чараларды өткөрүүгө убактылуу чектөө киргизди. Тиешелүү чечимге премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиев кол койду. Өлкөдө маданий, спорттук жана башка массалык иш-чаралар өткөрүлбөйт. Жеке жактар жана соода кызмат көрсөтүү, коомдук тамактануу чөйрөсүндө иш менен алектенген юридикалык жактар санитайзерлерди да, аба тазалагычтарды да орнотуу, кызматкерлерди жана келүүчүлөрдү дезинфекциялоочу каражаттар менен камсыздашы керек. Министрликтерде мамлекеттик комитеттерге, административдик мекемелерге, өкмөттүн облустардагы ыйгарымдуу өкүлдөрүнө, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына калк арасында кеңири маалыматтык түшүндүрүү иштерин жүргүзүү тапшырылды. Жогорку кеңештин депутаттары мектептерде окуу процессин токтото туруу, ошондой эле тойлорду өткөрбөй туруу сунуштарын айтышты. Кыргыз өкмөтү коронавирус коркунучуна байланыштуу мектептерди жабуу планын азырынча караштырган жок. Бул тууралуу Азаттык радиосуна вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекова билдирди. Анын айтымында окуучулар жазы каникулга чыгарына ансыз деле аз калды. Чечим кырдаалга жараша кабыл алынат. Азырынча 21 марттан баштап 1 апрелге чейин каникулга чыгышат деп жатабыз. Эгер зарыл болсо улантуу жагын карайбыз. Кырдаалга жараша болот. Өмүрбекова бир чети балдар мектепке барып жатканы жакшы. Себеби көзөмөл жүргүзүүгө ыңгайлуу экенин билдирди. Ар кайсы жакка барбай, мектепке барып санитардык гигиеналык талаптар жана эрежелер тууралуу маалымат алып жатканы жакшы экенин кошумчалады. 12 мартта жогорку кеңеште айрым депутаттар окуучуларды жана студенттерди каникулга таратып, окууну жайка которууну сунуш кылышты. Теманы улай. Жогорку кеңештин депутаты Бактыбек Турусбеков коронавирус коркунучуна байланыштуу Кыргызстанда эл көп чогулуучу иш-чараларды убактылуу токтото туруу керек деп эсептейт. Мындай сунушун ал 12 мартта парламенттин жалпы жыйынында айтты. Ошону менен катар депутат окуучуларды жана студенттерди каникулга таратып, окууну жайка которууну сунуш кылды. Билим берүү мекемелеринин 15 марттан 15 апрелге чейин жабуу туруу сунушун бүгүн депутат Тазабек Икрамов да айтты. Соңку маалымат боюнча Кытайдан чыккан коронавирус дүйнөнүн 110 ашуун өлкөсүнө тарап, дээрлик 118 000 адамга жукту. Алардын көбү кытайлыктар. 4200 ашуун адам каза болду. 63 000 айыгып чыкты. Кыргызстанда бул илдет катталган жок. Коронавируска байланыштуу өлкөдө керектүү иш-аракеттер көрүлүүдө. Бүгүн Ош облусунун бардык аймагынан мамлекеттик кызматкерлер жана жеке ишкерлер менен дүйнөгө тарап жаткан коронавирусту алдын алуу боюнча атайын жыйын өттү. Кризистик мезгилден пайдаланып, өлкөнүн экономикалык даражасын көтөрүү жана азык-түлүк коопсуздугун бекемдөө боюнча маселелер талкууга түштү. Ишкерлер конкреттүү сунуштарды айтып, атамекендик продукциялардын өндүрүмүн көбөйтүүгө жана пайдаланууга чакырды. Идея деле азыр пока көп болгон жок, ойлонуп калыптыр да. Эми азыр ойлонуп анан да сунуштарды берели деп анткени мындай нерсе зараз келе калбайт да. Бирок ушул жерден деле бир жакшы сунуштар болуп атат. Билесиздер, бизде шприц чыккан заводубуз бар. Ошол шприц чыккан заводдо мисалы жанагы медициналык маскаларды чыгаруу боюнча сунуш бар экен. Ошол жерде жанагы капельница сататкан системалар эмес, ошону чыгара турган оборудование келсе дейт, биз зданиябызда даяр деп жакшы сунуштарды айтып, азыр ошол боюнча жогору жакка өкмөткө жеткиребиз. Эми башка кабарлардан. Бишкекте 42 000 казакстандыкты 14 миллион долларга алдап кетти деген шектүү кармалды. Бул тууралуу Спутник Казакстан агенттиги жазды. Эстайта финансылык пирамидасын түзгөн шектүү Асет Искаков февралдан бери Бишкекте жашырынып жүргөнү айтылат. Укук коргоо органдарынын билдиргенине караганда, анын өнөктөштөрү Гарант 24 Ломбард жана Выгодный Займ мекемелеринин жетекчилери дагы кармалды. Алар кардарларынын акчасын жана мүлкүн алдап алган деп шектелүүдө. Учурда Асет Искаков Бишкек СИЗОсунда кармалып турат. Аны жакында мекенине экстрадициялашат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, азырынча акыркы маалыматтар мына ушулар. Күнүңүздөр жагымдуу кабарлар менен коштолсун. Саламатта туруңуздар.